ба? назарыңыздарда азаттыктын жаңылыктары сиздер прага студиясында бақты асанов Қазақстанның улуттук коопсуздук комитети Қазақ өспүрүм атты деген екегіші Қазақ жарандары емес деген білдіру таратты коопсуздук комитеті ошондой эле маалымат қаражаттарын бейрасмий четелдік бұлақтардан булактардан алып басууга жоопкерчиликтүү мамиле жасобоого чақырды. бир нече күн мурун интернетте ислам мамлекети тоуының тасмасында қазақ деп болжолдонгон өспүрүм бала Орусияның коопсуздук кызматынын тыңчылары деп ұрасталған екі кишини тизелеп тұрғанда желкесіне атып өлтүргөнү көрсөтүлгөн тасмада тыңшы делгендерден бірі Қазақстандан екендігі айтылған. Расми маалыматка караганда сирияда соғышкерлердің ғатарында Қазақстандан 300-дөй жаран соғышып жүрөт алардын арасында қыз келіндер жана жаш бардығыда бардығы да маалым болгон пакистан парламентінің төмөнкү палатасы улуттук ассамблея Француздардың шарли эбдо журналының мухаммед пайғамбарды шакаба чеккен карикатураны қайрадан басып чыкканына наразы болып резолюция документ қаулалынғандан кейін ондығы мұйзамшылар мыйзамчылар парламент имаратынын алдына шақауа сүреттердің чығышын айып ташты. Пакистанық парламентарийлер сөз еркендегі деп башка бирөөлөрдүн дини ишенимдерине шек келтирилбеши керектигин айтышты Ошолда эле хайбер пахтунха аймағының жетекчилиги мектеп мугалимдерине арғыл қолсалуылардан салуулардан құрал алып жүрүүгө уруксаат берді. он алтынчы декабрда талиптер пешовардагы мектепке чабуул коюп жүз кырктан ашык окуучу жана бир нече мугалим окко учкан эле согушкерлер муну менен токтобой дагы кол салуулар уюштурулушу мүмкүн экендигин эскертишкен ошондон кийин окуу жайларды кайтаруу күчөтүлүп кээ бир жерлерде мектеп имараттарынын айланасына кирпич дубалдар тургузулууда тажикстандын бажы кызматынын маалыматына караганда өткөн жылы чогултулган бажы төлөмдөрү пландалгандан кырк миллион долларга ашты мекемени президент эмомали рахмондун уулу рустам жетектейт жыл жыйынтыктарына арналган пресс конференцияга былтыр генерал чинин алган жыйырма жети жаштагы рустам рахмон катышкан жок ал ошондой эле өлкөнүн футбол федерациясын да жетектейт президенттин сынчылары жетиштүү билими жана тажрыйбасы жок болсо да рахмондун жакындары жогорку кызматтарга дайындалып жатканын айтып сындап келишет казакстандын красногорск айыл округунун акими асел садыбакасова калачи айылынын тургундарын көчүрүү иштери менен алектенип жүргөн жеринен ооруканага 2013 жылдың миң он март айында калачи айылында уйку оорусунун алгачкы учурлары катталган эле жергиликтүү жашоочулар алы кетип уйку сурап башы айланганына даттанышкан бирок борбордон келген комиссиялар клиникалық анализдер ал таушымақты оорунун себебин анықтай алған эмес ал Калачиліктер калачиликтер илдетти советтер бері қалған мұрдағы мурдагы уран кенине байланыштырып өкмөттөн башка жерге көшіруіне өтінішкен мына ушул жана башка кабарларды азаттық чекит kж сайтынан да толығырақ оқысаңыз болот саламатта қалыңыздар.